Салам баарыңыздарга! Пластик терезенин ушундай болгон коргоочу пленкасы сыйрылбай жатат, сыйрый албай жатам. Баардыгы толук бойдон чогуу сыйрылбай калып калып атат. Баардык кол менен да көрүп атам, бычак менен да көрүп атам, ар кандай тазалоочу каражаттар менен да көрдүм. Бирок такыр болбой жатканынан балама жардам сурап, кел, экөөбүз ушуну отуруп алып сыйрыйлы деп жардам сурасам, балам келип, бир аз сыйрып көрүп, анан айтат да: «Апа, эмнеге кыйналып жатасыз? Сиздин фениңиз бар го, ошо фендин ысык абасы менен бул пленкага үйлөңүз, анан бат чыгат», — дейт. Анан баламдын айтканы менен мен фенди алып, ысык абаны үйлөдүм. Азыр сиздер менен чогуу көрөбүз. Балам айткандай эле, сиздер көрүп жаткандай, баардыгы оңой, ушундай жеңил сыйрыганга болот экен. Баламдын айтканы менен биз азыр убакытты үнөмдөп, терезенин ушундай коргоочу пленкасын тез эле сыйрып койдук. Бул лайфхак менен сиздер менен тез арада бөлүшүүнү кааладым, анткени мага окшоп ушундай кыйналып аткан айымдарга кереги тиет деп ойлойм. Рахмат.